Динара Тілекеева. 90 Тыныбеков атындағы Джалабад областық филармониясының солисті. Динара Тілекеева маданияттың мықты қызматкері. Сезім қайрықтары деп аталған концертіне шақырады. Кечеде ұстаты Қырғыз Республикасының эмгек сіңірген артисті Алтынай Нарбаева, Қырғыз Республикасының ел артисті Арзбек Бидияров, Санжар Бердібеков, Генеш Тау, Самара Каримова, ноунейм тамашалаушылар жана Джалабад филармониясының жамааты қатышат. 2 сентябрда Джалабадтың Барку театрында, 3 сентябрда Ош драм театрында Динара Тілекеева. Ырдай. Илгердегенин кыргыз эли сөз баккан жана аны аздектеп баккан элдердин катарын толуктаган. Азыр биз сахнабызга дал ушул каада салтыбызды бузбастан Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты ишмери жана ошондой эле руханият эл аралык фестивалинин сыйлыгынын ээси жана ошондой эле түрк акындарынын фестивалинин алтын медалын тагынган Рахматулла Кусукеевди сахнабызга чакырабыз. Анда эмесе алакан чалуулар жана ошондой эле кол чалуулар менен тосуп алсак. Биздин операторлорго рахмат иштетип коюп чакырбайды. Ат жандырып өзү салсын деп, анан жакшаны кобун салсын деп чакырган экен балдарым. Акын агасына ошентип берет экен жардамын. Эми калганын сөздүн кулайын кандырып келген кулагын. Бүгүн таң азалып кызымдын тоюнда даңтабылдап турайын. Анда даңталсын бүгүн ыр менен даанышкан сөздүн кечеси. Кол чапкылатылгандар таң азалып кыргызга бүгүн Динара кыздын кечеси. Таала жөнелген угусуна таттуу сөздүн эчеси. Татына куштай тараны таалайменен кебилинген бүгүн Тілекеевадын кечеси. Бүгүн калкым келди жыйылып, Динара кырдайт экен деп кечээ көчөдөн карачы көргөзмөлөр той угулуп, калк көңүлү бурулуп келип турган кезеги бүгүн Барку театрга карачы бабырап келиндер жыйылып, ушунун баары чоң урмат. Кыргызда кымбат салты бар, эзелден келген нарты бар, ырда жүргөнбүз кошоп, эл ичинде жарчылар, анткени калайык калкын дайыма күчтөтө чыгарат деген аттанын. Анда эмесе туулгандар аны бирден атайын. Ала тоң элдин даңкын чыгарган элезамат жигиттей, жигит менен дайыма калкмаган дубаанасы бийиктей. Андан кийин туулгандар тарамдан сулуу кыз дешет, көкөлөп учкан куш дешет, ушулардын баарысы калкын даңкын чыгарган. Андан да кийин билебиз жана күлүк деген кыргызда күнчүлүк жерге чуркаган ушулардын баарысы элдин баркын чыгарган, абалдан элдин наркын чыгарган. Ошондой даңталып туугандар ошого ала тоо кыргыз калкындын ошолор чыгып, ошолордон чыгып атага ооматтын келген калган. Анда бүгүн да бүгүн карап турсаңар көтөгөчтөй жайнаган булбулдай болуп сайраган таңдай тилин кайраган Динара деген кызыбыз көкөлөп учкан кушубуз бүгүн алтындай болгон карачы моюнжулдук чыгармасын бергендин ордолу журдун тушубуз. Ошол үчүн бул жерде чокулуп келди баарыса жашы менен карыса Динара деген кызыбыз он жыл эмгек кылса да ордолу журдун баарыса угуп турган кызыбыз булбулдай таңшыңкырдаган Тілекеева Динара көңүлүн калкын баарыса буруп турган кызыбыз сахнада сайрап турганда жыпаркыттуу гүлдөрүн сунуп турган кызыбыз ошондой болгон ырлар ордолу кыргыз эл эмес ободогон ырларды жер журттан туугандар угуп турган кызыбыз антип айткан себебим Динара деген жан кызым Кытайга бардым кырдада күк куштай үндүрүн Гүлбөттүн элге сындады Казакстанга бардым кырдада кайрылган куштой карача ал жерде барып көрдүң арам алтындай болгон кырларын канатташ казак калкына шаңшыпталайды
саят жеринде, ооматтын ичен төрүндө ырдалып келген динара жакшы болгон кырдара, Алатоо Кыргыз калкындын ар дайым бийик сыйлары. Ошондуктан динара, мына динара деген кызымды оболу кең Сузактын жеринде, кемеңдеп кыйган элинде ырдап чыккан бул кызым тең октябрь айылдын төрүндө мына Муктар деген отурат ушул кызын таптаган жакшы кырчы болот деп жалын журту мактаган кырбашык бала таптаган кыйын кырчы болот деп кыргызга бүтүн барктаган андан кийин билемин менинде жакыркан элеп чынында жакшыртаган кызымды жаш кезинен жүрөгүм жана тамаша зор тамаша театр ошондон иштеп талпада оомат кызым барсын ордолу жүрткан арнада андан кийин иштеди мынакей тыныбеки филармонияң атында мына таалайм элдин баркында ырдап жүргөн кызыбыз кыштык элдин даңкында ошондой болгон кызымды далай кыргыз эл билди жети дубан тең билди жергине барып сайрады желпини ырдап талпады кайсы жерге барса да динара кырдай кеткен деп угулуп турат ырлары урматтуу кыргыз калкында мунун алдындай болгон туугандар бийик эле сыйлары мына кан сыйлаган туугандар кен Сузактын жеринен эл башчысы мынакей Нурболот келди туугандар Нурболот колдоп турганда муура таланттар кызым чыга берет Турбаева областтын прокурору баштапты келип турганда калайык калктын ырларын уга берет Турбаева ошондой болсун дайыма сын ырчылардын сын жага ырчылардын ыр жага далайда жете барганда динаранын да азады болду туугандар шаңшып далай ырдары ошондуктан динарага кааларын өнөрдөн көрүп жырганда өрөнүн кыргыз туугандар кыдырып жүргөн кыйланы айланайын динара ботогөз кыскыз чиркен деп эчен жерде мактады ордолу мошко барса да ооматтын элдери жактады ошондой ырчы кыз дешип мунун ооматы менен мактады таптагандарын айтайын устат деле эле билемин шаңдың ырчы талбаган шакыраң эжем таптаган шаңдың ырчы болот деп менин эже эчен жерде карачы динараны барындаган андан кийин алтынай нарбаева ырдатты наркузканын сөздөрүн эчендерге сындатты ошондой болуп динара жаш болсо да туугандар ырчыл жактан келгенде эчен белес кырдашты ал эмес кызыл кумтай жеринен арзүгүл далай чакырып кат кабарын жазып турган убага аны да кече күнү туугандар каны келди бүгүндүрү угуп калсын кулага ошол жерде мынакей арзүгүл кат кабарлап жолдоптур канманас атанын тоюнда манастын күнү болот деп ошондо динара келип ырдап берсин деп мына арзүгүл атты чакырып кат кабарын жөнөтүп угузуп турган убага калың элдин көңүлүн бургузуп турган убага ошондой болуп динара ырдай берсин талбасын ырыстын элдин барысы бүгүн динарага туугандар актап чындайын арнасын анда эмесе туугандар динара деген кызымды көкөлөгөн кушумду ашка татым тузумду чакырайын ыр менен көкүрөктөн көөдөндөн төгүлүп турган сыр менен жалган эмес чын менен анда эмесе туугандар алатоң элдин кабары угулган экен мынакей динара кызым ырдайт деп калайык калкка баяны анда эмесе динара келсин сахнага калкым алакан колду чабады мына динара кызым келе атат табыс куштай таранган тулку боюң таранган айланайын динара ботокөз ырчы кыз дешип сени бактылуу келин баалаган улуу кичүү баласын ак бата берип арнаган эми динара сага кааларым 10 жыл болду мынакей ордолу журткан мынакей каламдан калам таштадым таамайырдын барысын көкүрөккө жаттадым ошондой болуп дайыма ордолу кыргыз калкында ууруда берсин атак даңктарың анда динара сага кааларым кагылайын садага жаркыраган жүзүңдөн калкка кылган ишиңден шаңшып чыккан чынында булбулдай болгон үнүңдөн таамай таттуу тилиңден алладан тилеп жүрөбүз сенин аман эсен жүрүүңдү эми дагы бир жакшы каалоо бар атаңдай болгон агаңдын жүрөктөн чыккан арноо бар айланайын динара кыргыз элге кылганың шаңшыган таттуу ыр болсун сахнадан такыр түштөгүн кучагың толгон гүл болсун динара деген атагың Алатоо кыргыз элине дүнүйөгө дүн болсун айткан акыл туура болсо уккан кулак баарына макул деткен сахнада кыргыз республикасынын маданиятынын мыкты ишмери жана ошондой эле эл аралык руханият сыйлыгынын ээси түрк дүйнөсүндөгү төкмө акындар фестивалинин алтын медалдын ээси төкмө акын рахматулла козыкеев болду жана ошондой эле биз концертибизди ачык деп жарыялайбыз сахнада сиздер сүйгөн таланттуу жана ошондой эле белгилүү кыргыз республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери динара тилекеева дагы да болсо дүркүрөгөн кол чабуулар болсун
Рахмат. Саламатсыздарбы, кутмандуу жоопкерчиликтер менен, урматтуу менин туугандарым, көрмөндөрүм, эң негизгиси менин талантымды урмат кылып, кичине болсо дагы сыйлаган инсандар келип отурасыздар. Мен сиздерге терең башымды ийип таазиметтейин, ушундай убактыңыздарды бөлүп, атайын келип отургандарга мен чоң рахмат айтам. Бар болуңуздар, жакшы күндөрүңүздөр көп болсун. Сиздер үчүн ар дайым кызматыңыздардамын. Сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин батаңыздар менен аз болсо да элге кызмат кылып келатканыма сыймыктануу менен сиздерге башымды ийип таазиметтем. Андемесе ушул биздин Жалал Абад областтык Токтом Тыныбеков атындагы филармониянын жигиттерин коштосун да сиздерге кайда келдиң сен деген чарманы катырын таап алыңыздар.
Мүсөн Сыдыков агайыбызга таандык Ай болуп жүрөм деген чыгарма кабыл алыңыздар сиздер үчүн болсо. Жатып уктадым, ачасчыма.
Чын дилимден куттуктайм. Өмүрлү болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, ынтымакта болуңуздар, тынчтыкта болуңуздар. Сиздер да жакшы болсо, бизге андан да жакшы экенин эч качан унутпаңыздар. Мондай жаштагай Динара менен саналаш болуп, жашым улуу кичи болсо да жаным курбу деп, ушул Динара кызымды Оштон Самараны ушул эки канатым деп өзүмдүн устаттык аздыр көптүр кеңешим менен ушулар ушундай жаштагы чыгармачыл кыздарга эжеке болуп жүргөнүмө өтө кубанычтамын. Ушул кыздар өсүп өнсө, ушул кыздарымдын ийгиликтери менин ийгилигим деп ойлойм. Ошон үчүн ушундай ушунча адамдын жүрөгүн багындырып, ушунча адам сыйлап келиптирсиздер. Ушул сиздердин ырды сыйлап, чыгармачылыкты сыйлап, менин кызымды сыйлап келгениңиздер үчүн терең таасирет коюп калабыз. Анан эми ушул жерде Динара кызымдын апасы тайнес отурган болуш керек, ар дайым оозунан түшүрбөгөн туугандар отурган болуш керек, мугалимдер отурган болуш керек, айылдаштар отурган болуш керек. Ушундай жакшынакай кызды гүлдөй кылып өстүрүп чоң сахнага алып чыккан ушул ата энелерине, урук туугандарына, мугалимдерине дагы бир жолу таасирет коюп калабыз. Анан эми ушул сиздердин урматыңыздарга, урматтуу туугандар, ар бириңиздерге тиешелүү болгон бир жакшынакайыр бар. Айрыкча биздин ушул кандай аял тууду экенин, Динарадай кызды дегендей, апабыздын урматына, тайнебиздин урматына, чоң энелерибиздин урматына, ушул жерде турган жалпы эле энелер, аталар, энелер, балдар, сиздердин урматыңыздарга бир жакшынакайыр чыккан сөзү обону элдеги бирок сөзүн кайрадан иштеп чыккан Аалы Туткунчук. Ошолорду мен Динара кызымдын урматына, ушул жерде отурган урук туугандарга, апаларга, сиздерге арнайм кабыл алып коюбуздар. Адамга эмне керек? Атам
Ардайым өмірді болсын, денсаулықта болсын. Қыздар ұзын жақшылығы, ұлдар құрматына бөліне өрелді. Қырғыз республикасының МГЕК келген артисткасы Алтынай Нарбаева Динашын төлеп. Еменен қызы болыш, бағынан қымбат, ғыми, әйкен ұлы болыш, аңдан қымбат екен. Анықтарындай, Динарадай айымды жарық күнігі кем алып келген деп сұрау салам болсамыздар, анда сахнадан көрдіңізді рахметті Динара Тілегееваны мына ұшындай мерімді, назду айым жарық күнігі алып келенген. Дәл ұшыл енесі үшін дағы, дағы бір үйет түркілігін қол чаулар болсын. Анда бізде дәл ұшыл құтты сахнамызға қайрадан біз Қырғыз Республикасының Маданият және Туризм министрлігінің Жалалабад облысының өкілшілігін өкілі және ошондой эле жетекчиси Кыргыз Республикасынын маданиятынын эмгек сиңирген ишмери Рахматулла Козугеевди сахнабызга чакырып алсак. Андан тышкары дал ушул күндөнү күнөөкөр аталган таланттуу өзгөчө үндүү жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери албетте бул Динара Тилекеева. Динара Тилекеева. Құрматты өнер шығыздары, құрматты сыйлы қонақтар. Бүгін сіздерменен біз мінекей дүркіреген қолшауларменен, жық жима, залменен шында біз жақшы концертке көй болып отырауыз. Бүгін біз шын Динара қызымызды мінекей мен жаңа ұрымда да айттым, азырдағы қара сөзімен айтып кетейін. Баяғы ұлы орыстың жазушысы Горки айтқан екен, 10% қана талант, қалған 90% әрекет болса деп. А біздің Динарада өнердегі құдай бұйырса 50%, әлем өзінің әрекеті аңдан да көп. Ошондуктан 10 жылдың ішінде ұшындай обалыған ұртышы болып, қадыр қырғыз жұртшылына қадыр барқы атақтанды болып шығып отырады. Құдай бұйырса Динарана сыйлай тұрған, ұрматтай тұрған 50 жұрты бар. Мына Қытай жергесіне шейін барып, кеше күні Қызыл Суат промоласынан біздің ұртышы қызымыз, қырғыздың намысын сақтап жүрген арысы күні тұрған қызынан хат келді. Қайрадан Динараны Қытай жергесіне шақырып жатамыз. Бір жұмалық сапармен деп, Құдай бұйырса ошол сапармен де құттықтап қол шағып қояды. Шөмір рахмат. Еме, бұл жерде біздің өнерді бағалаған, өнерді сыйлаған инсандар келіп отырады. Мен барлығымыз шындай шештік. Қазір бұл жақта Елар Сүздаржек, Медиаров баш болып шындай шештік. Алтынай Нарбаева бір сөйлеп, барлығымыз бір құттықтап алсақтан, жасына қай отырып концерт көрсек деп ойладым. Андықтан бізде Динараны сыйлап келген ұлы ұрматты ағаларымыз отырады. Өнерді сыйлаған өсөп, өз мұратына жетеді дейді. Өнерді сыйлап келген инсандарды бірден атын атай берейін, дүркіретін қол шақырайын сақтанға шақырамыз. Анда месе, облысымыздың прокуроры Қылышбек Тоқтоғұлович баштаған. Сузак районының әкімі, қырғыз жұртшылығындағы ең жас әкім біздің Жалалабад облысында қол шақырумен Нұрболат Сабыржанович. Ошондой эле Асылхан Жумалиевна, Ырыс айыл өкмөтүнүн башчысы биздин өнөрдү сыйлаган мырза жигиттердин бири Каныбек мырзаны, Кыз Көл айыл өкмөтүнүн башчысы агабызды чоң рахмат. Ошондой эле Барпы театрынын директорунун орун басары Конок мырзаны, ошондой эле кыргыз журчулугундагы өнөр адамдарын бийик сыйлап жүргөн дагы мырза жигит бар. Эргеш шаалы мынакей келатат Тилебаевич, бул Сузак райондук налогтун башчысы. Кол чаап койдугандар, карачы кандай өнөрдү сыйлаган кишилер. Ошондой эле биздин Кыргыз нефти газдын коммерциялык иштери боюнча орун басары, чыгаан ишкер, өнөрдү өтө баалаган, дайыма жакындан жардам берип, кандай өнөрпаз болсо кызыл гүл менен жакшынакай дем менен колдоп жүргөн Ташбаев Саад Ибраим Айтыевичти кол чаалар менен. Урматтуу айтуугандар, айрымдардын аты аталбай калса айыпка чыкпагыла, мен сүйлөйм дегендердин баары бир береке кутулалы. Келиңиздер, андан кийин жай баракат отуруп шаңшыган үндү, таңшыган тилди чогуу алып тургандар. Анда эмесе сөздү мен баштай берейин. Урматтуу Кылышбек Тоқтоғұлович, куш келипсиз, өнөрдү сыйлап келгениңизге чоң рахмат, сөз кезек сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу Динаранын күйөрмандары. Бүгүн эле мен эмгек өргүүдөн чыктым эле, жумушка келип Динаранын чакыруу кагазын алып өзүмчө кубанып калдым. Бир чети концертине бүгүн туш болуп калганыма дагы абдан ичиме сүйүнүп атам. Динара бул өзгөчө талант. Башкалардын үнүнө окшобогон өзүнчө үнү бар. Рахматулла агам айткандай, Динарада талант дагы бар, аракет дагы бар. Эгер мындай аракети болбосо мынчалык деңгээлге жетмек эмес. Дайыма ушундай көрөрмандарын көбөйүп, бүгүн мына зал толуп турат.
сыртта бөбөнүн алып калган учурлары болот. Ошондой күндөргө жетерли 5000 деген, 10000 деген көрөрмандарын катышкан концерттерге көп болду. Анан жана апаңы көрдүк, ушундай кызды жараткан, ушул энеге дагы бир деп мен дагы бир таасим болуп коёюн. Өмүрүңүз узун болсун апа. Сиздерге Кудай бере берсин. Дагы бир жолу ушул кызыңызга таасим болуп, кулагымды өрттөй берсин деп айтып кетмекчимин. Нурболат Сарымжанович, Айтулуу Сузак районунун акими, кол чаап коюлду анда. Чоң рахмат келгениңизге. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кечинин катышуучулары. Биз эмне дейбиз мына? Бийликинен суусу таза Сузак районунан канчалаган чыгандар чыккан. Биз сыймыктанган агаларыбыз чыккан. Булардын бири мына Баркы абалыбыз чыккан. Дүйнөнү дүркүрөтүп бардык акындардын башын бириктирген. Ошондон кийин дагы четтеп калбастан биздин элибиз андан дагы чыгандарды чыгарып келет. Мына ошол ордун катарында биздин карындашыбыз Динара. Динарага эмне дейбиз, сизге ийгилик каалайбыз. Ар дайым ушинтип эл астында ачотуга концертиңизди берип, эл менен болуп, ар дайым жүрөгүңүздө болсун, сиздин таянар агаларыңыз, бийлик агаларыңыз бар, инилериңиз бар. Ар дайым жөнөк болоор сиздин Сузак эли бар. Кыргыз тилинде айтканда ишене турган төркүнүңүз бар дегендей. Ар дайым сизге ийгилик каалайбыз. Ошондой эле мен ушул жерде айтып кетким келет. Биз ушул Сузак районунун маданият бөлүмүнүн башчысы Кырбаш Муктар Кырбашовичке да мен ыраазычылык билдирип кетет элем. Мына акыркы жылдары ушул агабыз дагы өтө жакшы таланттарды алып чыгып, мына бүгүн ошолорду элге алып чыгып отурат. Ошол кишиге дагы биз ушул Сузак районунун элинин атынан чоң ыраазычылык билдирет элек. Азыраак болсо да белегибиз бар, ошону тартып койгон уруксат берет. Ашылган Жумалина. Ашылган Жумалина, директор. Келиңиз, өзүңүз. Та болду. Анда дагы аягына чейин чыгып алалы урматтуу сүйлөгөн коноктор, урматтуу Кылычбек Тотогулович, дагы бир жакшынакай салтанаттуу учур бар. Ушуга күбө болуп коюңуздар, ушул жерде туруп баарыбыз чогуу туктап коелу. Анда театрдын директоринин орун басары коногалы мырза, сиз өзүңүздүн кабыл тилегиңизди айтып коюңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Кандай биздин мынау Динара Телекеева кыргызымдын ала тоосунун токоюнда өскөн улбугун үнүндө үнүм бар. Таңшый бер, чарчаба, элимди дайым ошолуңу кар үнүм менен мокумун кандырып жүрөбү. Ошондуктан биз дайым эл шартына иштешип жүрөбүз, коомдук иштерибизге активдүү катышып келеатасың. Биздин Баркы театрынын жетекчилиги сага атайын грамота жазды эле, ошону окуп берүүгө уруксат берди. Жалал Абад областтык Баркы атындагы кыргыз драма театры. Ардак драмада театр искусствосуна жана коомдук маданий иш чарага активдүү катышкандыгы үчүн Тилекеева Динара Маматкаримовна сыйланат. Жалал Абад областтык Баркы атындагы драма театрынын директору Санжарбек Берикбаев. Азыркы сөз биздин эң жакын демөөрчүбүз, дайыма кандай өнөрүңөз болсун, театр ишмери болобу, филармония болобу деги эле ырчылардын бардыгын жакындан жардам берип колдоп жүргөн Ташбаев Салыбираев Майдиевич, келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Бүгүнкү ушундай салтанатта келип калып, ушул жерде күбө болуп отурабыз. Мына областтык прокурор сүйлөдү, Сузак районунун акими сүйлөдү. Артыбыз куру эмес экен, андай бийик адамдар чыккан бул жерлерден. Ушунун артында ушундай бир келишкен кызыбыз тарбияланып чоңойтуп келе жатат экен. Алтынай айтып кетти, рахмат ата энесине, Сузак элине деп рахмат айтып кетти. Ушундай кызды дүйнөгө келтирген деп. Мен айтар элем,
ушул кызды тарбиялап, таптап, шундай деңгээлге жеткизген şu Рахматуллага рахмат айтар элем. Алтынайга рахмат айтар элем. Рахмат силерге. Биздин кызыбызды шундай деңгээлге көтөрүп жеткиздиңер. Биз Динара менен сыймыктанабыз. Биздин сузактын артыдан мындай келишкен сулуу кыздарыбыз, таланттарыбыз чоңойуп атат экен, чоңойуп атышат экен. Рахмат, сыймыктанабыз сени менен. Азыркы сөз төрөлгөн жериндеги аким жана жашаган жеринде аким турат. Ошондуктан кадырлы акимибиз сөз сизде. Ырыс айыл өкмөтүнүн башчысы. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Мен дайыма суктанып жүрөт элем. Мына Багыш айыл өкмөтүнөн жакшы ырчылар чыгат деп. Кызылтуу айыл өкмөтүнөн жакшы ырчылар чыгат деп. Көрсө биздин Ырыс айыл аймагынан мына жетилип жаштагай болуп Динара кызыбыз мына чыгыптыр. Мына мындан да творческий өнүгө бер, мындан ары да жакшылыктарга жете бер, дайыма элиңе кызмат кылып жүрө бер. Мен биздин элибиз сен менен сыймыктанабыз. Чоң рахмат. Азыркы сөз Ак бешикке бөлөнгөн кыз көлдө Динара төрөлгөн. Кыз көл айыл өкмөтүнүн башчысы Афган Дил мырза. Саламатсыздарбы. Бүгүнкү көрөрмандар, биз Динараны жаш келгенден бери билебиз. Биздин айылда чоңойгон кыз. Динаранын ишине ийгилик болсун. Мындан мындан дагы жогорулап таланттарын ташкындай берсин. Саламатта бол. Чоң рахмат. Анда эмесе, урматтуу угандар, урматтуу кызматташ, бир мүнөткө сабырлансаңыздар. Урматтуу кызматташ, сиздин катышыңызда, урматтуу Нурбала Сабыржанов, сиздин катышыңызда биз өнөр адамдары алган деле билбей, бергенди да билебиз. Ошондуктан биз бир жакшынакай салтанаттуу учур бар эле ушул бүгүнкү күнгө туштадык. Сиздердин катышууңуздар менен, сиздердин колуңуздарды кыса кармап тапшырып коюңуздар менен туура таптып, мынакей өнөрдүү сыйлаган өз буратына жететтеп, бул жерде биздин бир чоң демөөрчүбүз бар. Ташбаев Салы Ибрайым Айтиевич, ар кандай өнөр болсо колдоп, мына Барк театрына ушул Мырза Кул болушунун спектаклинин драмасын жаздырып, өзү төлөп каражатын алып келип сахнада койдуруп, андан кийин нарында байкелип орунга жеткирип, дагы колдоп жүрөт. Ошондуктан маданият министринин буйругу чыкты эле. Ушул буйруктун негизинде Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, туризм министринин маданияттын мыкты кызматкери деген төш белги менен сыйласын Ташбаев Салы Ибрайым Айтиевич. Кол чалдыр менен. Келиңиз салып. Чоң жаңылык бар сиз үчүн. Мына азыр Берикбаев Санжарбек айтты, телеграмма келди маданият министринен. Биздин театрдын көркөм кеңеши бар. Ушул көркөм кеңештин эң ишеничтүү мүчөсү катары кабыл алынсын деп буйрук келиптир. Ар дайым театрга келип туруңуз, бизге кеп кеңешиңизди берип туруңуз. Чоң рахмат. Рахмат. Урматтуу сыйлыктарга орбаңыздар, азыр дагы куттуктоочулар бар. Азыр бул жерге Кудай оңшусу Бактыгүл эжекебизди чакырайын. Ошондой эле Кош Карата байкомунун башчысы мырза полковник Мукаш мырзаны келиңиздер. Сөз сиздерде. Андан кийин мен үй бүлөмдү чакырайын. Гүлкайыр кел, дайыма ушул Динаранын ушундай кийинип чыгышына, табыштай таранып турушуна чоң демөөрчү деп бирге чогулган жеңеси бар. Биздин начальниктен кошумча жасап бериңиз. Саламатсыздарбы, ушул бүгүнкү жакын арада салтанаттуу кеченин катышуучулары. Мына жогоруда биздин областыбыздын жетекчилери, ошондой эле районубуздун жетекчилери келип өздөрүнүн каалоорун ушул менин жээниме айтып кетиши. Мен ошол каалоордун калк болушун чын жүрөктөн каалайм. Ошондой эле ушул жээниме кааларым чыгармачылык ийгилик. Мына 10 жыл мурун биз жөн эле тага чейин
аккордеонмен ырдап жүргөн болсок, мына 5-6 жылдын ичинде ушул элге белгилүү Динара Тилекеева болуп телевизорлордо сахналардан көрүп жүрөбүз. Мындан ары дагы жолуң дайым ачык болсун. Сага дагы бир жолу ушул чыгармачылык ийгилик каалап, ушул тагалардын атынан чын жүрөктөн сага ийгилик каалайбыз. Ошондой эле жээнип дайым спонсор болуп жүрөм. Бир тилегиңи мен өзүм тарттырып беремин. Телевизор деп азыр биз кичине кудай кол койгон телевизорду элестетпей калдык. Жанагындай домашний экрандарды элестетип калдык. Кол чайып коелу. Чоң рахмат. Азыр анда кудай коңшусу бактуу билерге келебиз. Мейландар эле дейбиз э, баардыгыңыздар ушул Баркыт театрына куш келиптер. Кыргызстандын эгемендүүлүгү менен баардыгыңыздарды куттуктайм. Баардыгыңыздар да үй бүлөңүздөрдө бакытты алай болсун. Динара чыгармачылыгына чыгармачылык кошулсун. Динара экөөбүз башта бир туугандай болуп калдык. Түнү келет 12-де, 2-де келет. Динара сен жалгызсың деп экөөбүз эки жерге жатып алабыз. Анан кээде тамашалап коем, бул 5-де менен 2-де жашайм да. Анан буга аркылуу звоноктор келет. Сен шарт 5-ден звонок кылсаң мен 2-ден кармап алам деп билдирип ошол деп бир тууган эжесиңдидей ойноп күлүп жүрөбүз. Динара эмне дейм сага? Чыгармачылыгына чыгармачылык кошулсун. Пешенеңе коллективиң, ата энең, бир туугандарың аман болсун. Чоң рахмат, сиздерге рахмат. Эми мен эң чоң миссиямды аткарып коеюн. Биздин Динаранын талантын сыйлап Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Жалал тоолкасындагы ыйгар укуктуу өкүлчүлүгүнүн өкүлүнүн милдетин аткаруучу Жумагүл Шарипова өзүнүн буйругу менен атайын резервдик фонддон 1 жакшынак акчаны конверттин калынды бул буйругу эле. Ал эми муну буйрукка жазылган акчаны мен айтпай эле коеюн. Кудай буюрса Кытайга барып келгенге жетет экен. Ошондуктан Жумагүл Шарипованын атынан сизди куттуктап, Жумагүл Шарипова азыр өзүңөр билесиздер Ысык Көлдөгү жанагы көчмөндөр оюнуна даярданып баардык райондордо текшерип жүрөт. Ошондой чоң саламдоон айтты. Дайыма Динаранын үнү шакшый берсин, тили таңшый берсин деп ушул конвертти буйрукту сага тапшырып коюшуна жетти. Кудай буюрса Кытайга барып келгенге жетет экен. Кут болуп. Эми биз Байбишем экөөбүздүн миссиябыздан кутулуп алалы. Азыр Динаранын сыйлардын астында күлүктү таптаган саяпкер болот. Кушту таптаган мүнүшкөр болот. Биздин кызыбызды таптаган устаты бар. Бул устат атынын заты жарашкан Алатоо кыргыз элинин сыймыгы Алтынай Нарбаеваны чакырып коелу. Кыргыз Республикасынын элчиси. Бул жана ичи толгон доллар болсун, евро сом болсун, ушу сизге көйнөгүңүзгө жараша деген ушундай орнаменттүү жакшынакай сумуңузга рахмат. Алтынай, сага чоң рахмат. Биздин Динара биздин кыз. Ушул кызыбызды жакшынакай кылып өзүң жетелеп ушул маданият серисинде көкөлөтүп көтөрүп жүргөнүңө аябай чоң рахмат. Как ата эне катары биз деле экинчи ата энеси болуп калдык. Сага чоң рахмат. Эми Динарага белиңди бекем байлап жөнөкөсүң ушул менен мынакей. Рахмат. Динара кызым сага узун өмүр, чың денсаулук жана ошондой эле ушул чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Ушул апасы кызына кандай сеп даярдап, кандай ушундай жакшы нерселерди даярдаган эле өз колуман ушундай жакшынакай нерсени мына көңүздөргө даярдап бердим. Дайым жакшылыктарга тагынып алып жүрүңүздөр. Чоң рахмат. Кол чабуулдарды берип эмесе калганы шайыр шаңды ыр болсун. Динараны куттуктап келгендер сахна толгон гүл болсун. Кудай буюрса Динарабыздын атагы ала тоо кыргыз эмес дүйнөгө дүң болсун. Кол чабып коюңуздар. Чоң рахмат. Гүл
Өзүңдү мончоң эч качан жерде калбайт деп коткен аңсарындай талантты таптап, аны аз дектеп сыйлаган өкүлчүлүктөргө жана ошондой эле өнөдө өбө кылды да жүрөк болгон ага эжелерине дагы чоң рахматыбызды айтып, биз албетте концертибизди улантабыз. Дал ушул сүйүктүү жана ошондой эле таланттуу орчу Динара Тилекееванын отчеттук концертин куттуктап, дагы бир агабыз келген албетте ободчу жана аткаруучу композитор Кыргыз Республикасынын эл артисти Арысбек Бердиаров. Аны эмесе дүркүрөгөн кол чалар менен Арысбек Бердиаров. Сүн бойго гүлдөр көнтерип жүчеле койно инди кан тамган кутмандуу жерим садар көздөп кетип атканын биздин көз алдыбызда өсүп өнүп келе жатат.
Кудай бойса кыргызга таанып калды. Биз жеткен бийиктерге, жетсиздиге жакшы тилегим бар. Баарыңыздарга аманчылык, аманчылык тилеймин. Дагы бир чыгармамды атап берип коем. Бул бир сырым деп аталат. Сөзү Назырбек Алтынбекке. Thank you.
Қайырымдар деген жарасақтар берейін, қалалыңыз әртіздер үшін болсын.
канчалык көп күлсөң, ошончолук өмүрүң узарат деген аңыздарды азыр сиздерге 5 мүнөттүк каткырыктандар булаган Тамошоо Лигасынын 6-чы сезонунун чемпиондору Жалал Абад жергесинде болгодо дагы эжеси Динара Тилекееванын отчеттук концертин куттуктап сахнада No Name командасы. Ассаламу алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү Динара Тилекеева эжекебизден 10 жылдык отчеттук концертке келген кадырлуу коноктор, аталар, апалар, алыстан жакындан келген туугандар, жалпыңыздар саламатсыздарбы? Балдарыбыз, маанай кандай туугандар? Маанай жакшы дейт. Президент жакта. Президент Таласка кетти. Аз балдарыбыз. Маанайын текшерибиз. Sen mağa ortu durat mı? Evet. Video kamera çağın sol tarafından, ben ok tarafından alayım. Mağkul anlar, kameranda basa biz at koyumuz. Bülüs filmden atlarım. Mağkul biz Cengiz dosu mümkünüz müyüz? Bulcak kapı oğlanızlar, bulcak Shrek komandası oğlanız. Shrek. Kapı oğlanızlar, sizler Fiona komandası oğlanız. Başladı. Başladı. Ana mes hazır ve Shrek komandası barsızlar mı dediğinde barımız goldu öydüğü götürüp gol çabamız. Dinara Tilekeyevanı silasak barımız gol çabamız. Geliştik mi? 1-2-3-2 Shrek komandası barsızlar mı? Senin Shrek komandan gol çaptı mı? Benim Fiona komandam oturup alıp içinden dedi de. Азыр Фиона командасы дегенде эжелер отуруп өрөбүз, агалар ордуздан туруп сандан жасап шпагетке отургучат бакырбыз. Келиштикпи? 1-2-3 Фиона командасы барбызбы? Жана жаз келгенде почтка чогулган барбышын жакта отурат го? Битимчилер да? Тамаша. Ана биз урматтуу туугандар, ушундай маанайда отурабыз, биздин алгачкы тамаша, биздин ата-бабаларыбыз ойногон Кыз Куумай оюнун тамаша кылабыз. Кыз Куумай. Өпчү дагы. Дагы. Йоман, наглаясыңбы? Озуман. Эт аптыр. Мен атмын үздүстү. Кийинки тамаша туугандар, мынакей эжекебиз Динара Тилекеева эжекебиздин концертинде узун юбка кийген кыздар шашылып кеч калып келген кыздар концертке кандай келет көрөбүз. Узун юбка. Кичинекей бою кичинекей ырчы Өсөр Эшматов деген ырчы кызы жигитибиз бар, ыктадым деген. Ошол жигит концерт учурунда. Тамаша Жалал Абаддагы бир жаш үй бүлөдө болгон окуя. На-на-на-на-най, балам тамакча алдыңбы? Апа, о балам, мен каяктан пайда болгом? Сен дегенчи, тээ Жалал Абаддын центри барбы? Барпы театры. Ошонун башына бир аппак аккуу таштап кеткен. Аккуу таштап кеткен. Балам, эшикти ачып койчу. Кыйч. Ой балам ким? Акку кен. Ал эми араңыздарда агаларыбыз болсо керек, иштеген агаларыбыз командировкага барып, кайра үйүнө келген учуру, ошол командировкадан бир агабыз үйүнө келген учуру, бирок ошол кишинин акылдуу ити бар. Үй чөлдө эркек чыкты алтат. Борик, акыл дейт кана, Борик, Борик! Борик, үйдө бирөө барбы? Эркек кишиби?
келгенде қанша болды? Ау! А, тірегі үшті! Әлемі, кейінгі тамашамыз Жалалабадта бір тифо менен КамАЗ қағылыш келген үшін көреміз. Әлемі, сүйішкен қыз жігіттері бар, білесіздер. Әмі сүйі адамдар емес, елестетеріз домандар. Сүйі жануарларда болса қандай болады? Жылқылардың сүйісі. Yanıp
жылы қарай ұмтылады. Кемеместен бақтыңыз керек бізге ынтымақ сөзі. Кенжетай Атауловқа ОБОНО Ашқалы Айталиевке таңдық. Қырғыз бейлі атқарушы Қырғыз Республикасының мәдениетінің мықты қызметкері деді. Тыныбеков атындағы филармонияның оркестрі Динара Тілекеева. Жақсы көріп ұрдап жүрем, жақсы қабыл алып қалыңыздар. Жаңғыр. Астарлап, сайран құрып гүлдеп жырғаған, салты менен нарқын қастарлап, сайран құрып гүлдеп жырғаған. Ектекті тодай қаратқан, тұнықтықты судай қаратқан. Ағын деген елге арнаған
жараткан. Биз Манастын урбагы, кан диваны унталы, өчпөс тарыптастан жараткан. Бийиктикти тоодай караткан, тунуктукту суудай караткан. Биз Манастын урбагы, кан диваны унталы, өчпөс тарыптастан жараткан. Назарыңыздарға Динара Тілекееваның сахналасы досу, обончу және ошондой эле аткаруучу Эмиль Балтамолоту чакырса, жылдык чындыгы сөзү жана обону ашыралы Айталиевке таандык. Кол чапканыңыздар Эмиль Балтамол. Саламатсыздарбы? Динара карындашымды куттуктап келип отурабыз. Андыктан төмөнкү чыгарманы кабыл алганыңыздар. Yaman kıykırıp doğdun dün salam.
Саламатсыздар. Шо рахат. Урматты біздің туғандар. Бұл жігіт мен жақында танышып, анан аябай мені ойлатты да. Құдай бұйырса, сіздер бір жақсы бата беріп қойсаңыздар, көзі көріп кетсін. Ошоны мен бағы дәрігерлерге көрсеткенге, Құдай бұйырса, жақында көрсеткен деп атам. Құдайдан кешке, Құдай көз берші деп тілейткен ошоға бір омин деп бата беріп қойсаңыздаршы. Омин. Көзі көріп кетсін. Анан бұл жігіт аябай ақылды дедік, мен ырларымның барын жатқа білеткен. Ошоға бір ырды да беріп қойсыншы. Қол шапқаңыздар. Әдемесе қолын шаулар болсын. Елімізде атын амантур. Тазалықты іздесең, нәрестенің көзінен ізде деп қойған аңыздардай, дәл ұшу мырзандағы үйін ұқсақ. Мына жерде істі құттықтаймын. Баракелде. Немесе барлығыз қолын шап құштықтаймын. Сайқынтай жайын екінші қайтайын. Қайдасың кетші жүрді. Қол жақтыңыздар, өлкімдер сүйшін мәліптен. Қаракенде, жақшы тілек, жақшы құрыс деген аныңыздарындай да ұшу жақшы тілектердағы орында ұсын бұл кечілеке. Бүгінгіздағы жақшы тілектермен ұзата ұзынан Динар Әжем сүйіндағы кейінгі шығармаңызға дайырды өреміз. Қаракенде, дүркірген қол шаулар болсын. Әдемесе, бүгінгі дағы бізден қонағыңыз бар, бүгінгі бізден дешевізден мейманы белгілі парадист Жалынбек Әбдіқұров сіздердің назарыңыздарда. Күлкі денсаулықты мүлкідет, әдемесе, дағы бір жолы күлігі әрекет жасайды. Әдемесе, жартамшыңызды чақырып, микрофонды жайғаштыруға әрекет жасасақ. Аға чеш, қол шаулар болсын. Ассаламу алейкум, ұрматты ағайын туғандар, аталар, апалар, әжелер, қарындаштар. Ең бағы көп сөйлегінің керегі жоқ, барды ұзын тілегі ұзақ. Біздер дағаны келген біз, біздер да бірейлі. Үші Динара қарындашымызға шығармашылығы егелік, үшіл елдің арасында ұрда бірі өрсін деп. Азыр мен сіздерге өзімің пародияларын бір екен ұрда бірейін. Мұна туғандар біздің Бішкекте Қырғызстан ондары деген радиоз бар, білесіздер. Ошал радиода үш теретін үш қызырдаған «Ешті көмбөйт Қырғызстан, овандор» деген үрді құл бюрестер. Ошыл ұрды мен мұнау Россияға кетіп отқан қырғыздарға деп жазылды. Көчіп кетті Россияға қолғандор, ошылғы ден Қырғыздың жоғалғандор. Бес жылда он жылдан ала тода ел қалмаса, кім қарналат Қырғызстан, кім қарналат Қырғызстан, оған дору. Ош өзбекче чүй орысша болған дору, ала тоғы Қытай түркін толған дору. Бес жылдан он жылдан ене тілді ұнытқарсақ, құр болып қол Қырғызстан, құр болып қол Қырғызстан, оған дұр. Билік үшін бен ашып долан дұр, қачып кетті Қырғыздың жолан дұр. Бес жылға жон жылға бәкейіпті шайрағаса, зор болып қол Қырғызстан, мәзават қол Қырғызстан, оғандыр. Құрғандар, біздің экс-президент өз Асқара Қайшы кеткенден кейін Қырғызстанда көп деген кішілер ұзаланы қалыштыда. Дәжі біздің әртістерден ұзаланғандар болышты. Асқара Қайшы кетеріменен Құтман жолдаш деген өрте жекті өз бір мұландай деген өрте ұзап шықты. Сағынғанда бір кенерсің, сарғайғанда бір кенерсің, ала тонын бөргөнің. Қарамыздар, 15 жыл президент болу үшілерді бұл ұрыз алған жоқта, емін Ақаев кетерімен ұрдашы. Ақаевтен екінші күфлетін ұрдап түсе керек бұнарды. Кімге, кімге айтан дүйі түнді, кімге айтан дүйі түнді,
кимге барыгы Дәуле Хутман бер жақтырға отсан, ар жақтан Расул Маматқұлов деген бір жүгі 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 Салам айтып түшті күндім бағына тұм Акам келді жалала бұл шарды Рахат, мұна тұғындар біздің Алтынай Нарбаев деген бір шығыз өз білесіздер Мұна адамға бақ берсе, бір үлменділі бақ береді кенде Мұна Алтынай Нарбаев аны кемеуізден деген бір қызылап шықтылы Қараңыздар жағайауай пародияға жақын әрекет дәушілі. Мұна өл басталған дәлі, «Менден бі, же сенден бі» деп подозрительно келеді. Ұшында шерінерде елдері отырса, жаңа күмендірек айтқанда, «Менден кетті, же сенден кетті» деген де ауысы. Шерінерде адамдар отырса, бүлі өзіне кетіп алған екен, жанындағысы чыдалуға кетіп аңқырды одатты. Менден бі, жесенден бі, кеме бізден Қарматпай шығып кетті ечі бізден Орынды жарып кетті атаға ара Қозғол бой тұрмыш ол жеребізден Орынды жарып кетті атаға ара Жүрдің бар елікті Елдердің көзінің жашаға әлікті Алтынлай шеректі чақ тарап кетсін Тамырлап үйгі сеніп қан әлікті Алтынлың шеректі чақ тарап кетсін Тамырлап үйгі сеніп қан әлікті Мәріміз, мәрісті жақшы білесіздер, андан кейінгі мәріміз, айтмаматты дағы жақшы білесіздер. Ұшыл екі ойған жалып дос екенін білбешіңіздер мүмкін, бірі өкі ойай жақын дос болып жоқ, мұна бейлік, байлық деген екі досын деген тескері қарап қойды. Ұшыл мәріс менен айтмаматтың айтышында бір пародия жазды мен ақшамын сіздерге да бірейін. Мәріс мәріліктен кетіп атып мұнан түрді ода деп, Гүлжігіт Сатыбековтың Мен сіз мен кетейінші деген өрімізді олады дейді. Қамыры суға жетпей, құрап қалды Тұмчығам тарғылды, түндір ұзғын Өлчөшіп таңдырдағы, атпай қалды Мен оштым етейінші, етейінші Мерлікті айтмаматқа, берейінші Бүт өмір бейлігіме, құр болған шоң Жөніне қолды шілді кетейінші Деп айтмаматырды, мені сіздің бұтсы айтмаматы жоу беру олады дейді Мер болыш қандай соңын Қандай соңын бұйрығанға Бұйрығаса не Негіласың айлаған жаң Ей, кетші садаға
деп айтамын. Деп айтмамақ жол берсе, мені сіз алдатты дейді. Тоқташы досым, айтайын сенде бар бір сөзім. Мен сенден қорқпаймын, сен артып қабақты түйгөгін. Білемін билік бар, достарым башқа тағы бір. Меліске тибегін, меліске тибегін, Мелістен кейін күйбөгін. Сырласа айтмамат жоу беру одат дейді. Басарсың толырды түздерді, бақтылық болатыр чоң жылды. Атаңдың биліктің қадыры, білерсің мағықшош болғанды. Деп айтмама тұрласа меліс жоу беру одат дейді. Қуан бар досым, дуалайт сені, екі жүрекпей қуалайт сені. Атадай қамқор болып жүргінде, тапшырдым ошты өзіңі досым, тапшырдым ошты. Аңызды қайрадан сұрулар бойынша сахнаға Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген артисткасы Алтынай Нарбаева. Ай,
бир ок билдирбе. Чоң рахмат, эми урматты туугандар. Чоң рахмат, эми урматты туугандар. Мен өзүм жакшыларга, жакшы сөздөргө аябай жакшы реакция берип, аябай толкундан сүйүнүп кетем. Сиздер деле азыр ушундай жакшы акайларга толкундан сүйүнүп турат болушуңар керек. Бул күндү ушул Динара айлап, күндөп күтүп, даярданып, жылдап даярданып келди. Эми келиңиздер, мен өзүм мондай чоң эле жакшы эле жашап жетип калсам дагы өтө тарынчакмын. Азыр Жарбектин ырына тарынып калдым, бул жерде отурдум тултуюп. Анан эми Жарбек менин курсташым, могу жерге чыккан балдардын баардыгы менин курсташтарым, Басарбай эке, Мухтар эке, Жарбек, баардыгыбыз ушул жерде чогулганбыз. Мен жаштыгым ушул Жалал Абадта калган. Ошол тарынычымды жасам десеңиздер, кичине мага жардам кылып көңүлүмдү көтөрсөңүздөр, кичине бийлеп коюңуздарчы, себеби аябай тарынчакмын. Көзүм жашта даяр азыр. Келиңиздер, анда эмесе мен Хабибул Азерковдун Тарынба деген бир шокурунда да балдыңыздарга түшөйүн. Мени кандай кылып колдойт экенсиздер, бийлейсиздерби же кошо ырдайсыздарбы билбейм. Келиңиздер, мен тарынып калдым. Тарынба. Ошолорду ушул биздин филармониянын жигиттери жандуу эстрада тобу
ушул жигиттердин коштоосу менен аткарып берейин кабылыңыздар. Бул ыр менин апама гана арналат. Thank you.
Болуға мен анташқан
алыңыздарда, сахнада Самара Каримова. Дүркіреген қол чаулар болсын. Мен алыстан сағынғанда атамды. Көзі...
Дарбак сиде көбүс паналаган,
жандарды артып үрі қанчалаған қызыл гүл сияқтанды қалқалаған қырсықту жандар барын қайдан білдің қырчында Эми азыр сиздердин алдыңыздарга мен өзүмдүн кызымды чакырайын, биз үй бүлөбүз менен. Эне болуу ар бир аялдын болгон эң чоң бакыт экен. Ар бир аял эне болсун деген тилекте жазганырбыз. Ыйык эне аруу кыз деген чарганы мен кызым Альбина кызы кар берели калча кылмасыр. Альбина. Калча кылмасыр.
Ыйманду эскалбай, оку артта калбай замандан. Ыржанду бол, ышкылуу бол, ырыскым сен садага. Кызы болгон заманыңдын таңкы жарык чолпонум. Кут кондурсун, бакыт берсин сага уулу жараткан. Азыр болсо биз сахнага дагы бир жылдын мыкты дуэти деген наамдарды катар-катар уткан, албетте ушул Динара Тилекееванын чыгармачылык жаатын куттуктап, атар өтүп алыстан келген кеңеш командасы. Анда эмесе кабыл алыңыздар. Ah!
Чоң шыққан, Алла разы болсын. Біз да ұшы сіздердің атнақай қызымыздар, біздің қарындасымыз Динараның концертіне келіп, шоқытты қуатауыз. Ұшы Динара қарындасымызға өмір денсаулық жана шоң деле, шығармашылығын дайыма сіздерге талықпай көрсетіп, іштеп жүресін демек жүресін. Динараға білдіргі өт қолша қолыңыздар. Кейінгі шығармадағы шоң, жалпы шоң, бізде шығармашылық инсандарын аттан қауап қолыңыздар сіздер үшін. Әжелер,
Динара Тілекбей өзігіздің мамда жақшына қай календар менен сүрөтүн өзүнүн орусча айтмакчы почерки менен биз белек кылып беребиз туугандар. Биз кандай беребиз? Биз суроо беребиз, кип тапса ошого берем туугандар. Сүрөтүңүз болсо мен түшүп суроо берем. Суроо мындай. Сен аны сүйбөйсүң, ал сени сүйөт. Сен аны издейсиң, тапсаң өлтүрөсүң, таппасаң өмүр бою бирге боласың. Бул не? Кол көтөрүп жооп бересиң. Сен аны сүйбөйсүң, ал сени сүйөт, тапсаң өлтүрөсүң, таппасаң өмүр бою бирге боласың. Бул не? Оглы эжекем биринчи кол көтөрдү. Эже, не? Мен суроону айтам, жообун айтасыз эже. Ортосунан туруңуз. Сен аны сүйбөйсүң, ал сени сүйөт, сен издейсиң, тапсаң өлтүрөсүң, таппасаң өмүр бою бирге боласың. Бул не? Бул бүргө болчалар туугандар. Эже. Бирок эжеке, бул суроону башынан өткөн эле адам табат да. Кийинки суроо. Кийинки суроо. Чыныгы эркек бул жашоодо эмне кылыш керек? Ким билет? Кол көтөрүп жооп бересиз. Чыныгы эркек бул жашоодо эмне кылыш керек десем? Эмне кылыш керек? Бакыт иш керек? Ой, эжеке, ордуңуздан туруп коюңуз. Кол жоолар туугандар, жооп туура эмес. Эне, чыныгы эркек эмне кылыш керек десем, ойлой элем, арак ичиш керек. Жаап. Ата болуш керек. Концерт. Жакшы болду. Таппадыңарбы? Мен жообун өзүм айтайын. Жообум мындай. Чыныгы эркек бул жашоодо эртең менен эрте туруп, бети колун жууп, тишин жууп, кийинип, технично өзүнүн үйүнө кетиш керек. Тамаша. Давай, дагы бир суроо. 30га чыккан аялдын эң жакшы көргөн тамагы эмне? Кім айт? Эжем не? Мерит. Келиңиз. Болду эжекем биринчи кол көтөрдү. 30га чыккан аялдын эң жакшы көргөн тамагы бул күйөөсүнүн мээси туугандар кол чабыңдар жооп туура. Тамаша. Ордуңуздан туруп коюңуз. Бирок бул суроону дагы башынан өткөн адам табат да. Күйөөбүздүн мээсин жебейт. Эми мында калабыз. Экөөгө. Каалаган адам коюбуз. Каалаган адам коюбуз. Макул анда биз могул жерде отурган балалуу эжелерге бергибиз келип турат да, бир мүмкүнбү берип койсок? Бересиң да, эмне кыласың? Ана. Ал эми экөөгө балалуу эжелерге бергилерби? Мен могулу бүгүнкү Динара Тилекеева эжекебиздин концертине концертке эң жаш, эң сулуу 90-60-90 фигурасы менен биздин 18-ге чыккан энекебиз келип отурат. Эне, сизге. Кол чабалар. Алыңыз, белек. Эме, жигиттер мамдай да. Да. Ой, эжелер туруп, да, эжелер. Концерт күтөлөк отургула. Бул концертке бизге ылайыктуу кыздар бар экен да. Анан? Анан мына жаз келип калды, кыздар бар, үйлөнүш керек. Кандай кыздар жагат? А, мага деген медик кыздар жакты да, медик кыздар бар го. Эмнеси менен? Медик кыздар жакшы экен да, кабинетине тыкылдатып киресиң го, кирсең эле даярсыңбы, чечиниң издейт экен да. Алары мага жаккан жок. Неге? Иши бүткөндөн эле давай следующий дей турбайбы? Андан көрө мындай да, медик, врач, эмне кыласың? Андан көрө мына мугалим кыздарга жетпейт да. Мугалимдин эмнеси өзгөчө? Мугалимден эми мондай да, сен кирбейсиң, ал өзү кирип эшикти ачат дагы, даярсыңбы, кече күнү кайталайбыз дейт. Алыңыздарда Ноунейм командасы туугандар, Ноунейм командасы сиздерге тамашасын бий менен баштайбыз. Thank you.
чакырабыз. Келет тумандар, барыбыз садикте иштейбиз. Эки дос садикте эмнелер жөнүндө сүйлөшөт. Элестетели эки кичинекей дос. Нуислам, Нуислам, сага энелердин сүтү эмнеси менен жагат? Мага энелердин сүтү дамы менен жагат. Йома, йома, сага энелердин сүтү эмнеси менен жагат? Мага энелердин сүтү идиши менен жагат. Кийинки тамаша Жалал-Абадта бир жаш үй бүлөдө болгон окуя. Так, аялым, мен деген баняга кетип атам, мага салмон полотенца берчи. Мынакей, салмонно полотенца. Анан ичпей келем. Ичпейм, кыжалат болуп. Ичпегин, болуп тур. Арадан 4 саат убакыт өттү. Аялым, ана, мен сени сүйөм. Ичпе дебедимби? Мен монча эле ичтим, монча эле. Монча 50 грамм стаканга ушунчалык мос болобу? Просто баняда стакан жок. Легенга ушунча эле ичтим, ушунча. Эмне тургандар, биз футболго тамаша кылабыз, элестетебиз. Баякы футболисттер тебет турган топ, сүйлөй турган топ кандай болуп калат? Мисалы, Американын тобу. Мен топмун да. Ох. Месси. Сен тебесиң ба? Ошондо уруп барып кирип кетем да. Азамат, дерский голдор болот. Молодец. Ушул эле топ өзүнүн кыргыздардын тобу. Кажет. Эсек. Мына бутту, бутту жейшек туябы. Баратта мээрде турат, сен мен катып атасың, мен карайын эми мени. Ушул топ Өзбекстандын тобу. Эси тамасы. Йо-йо-йо, сиз топсуз. Кеттиби? Кетти, кетти. Рахмат. Тумандар, ушул сахнада болуп жаткан бул Эмиль агабыз биздин устатыбыз болот. Эми көрөлү, ушул Эмиль устатыбыз үйүнөн эрте менен туруп, үйүнөн кантип кийинип чыгат. Элестетиле, үйүнөн кийинип атат. Элестетебиз, Американын спецназдары кандай иштейт? Спецназдар Америкада. Окей, го, го, го. Ушул спецназ орустардын спецназы. Вася, ты туда, а я туда. Давай, давай. Эми кыргыздардын спецназдары. Бишкек чакка да. Оппа. Прикольно. Ушул эле көрүнүш өзгөндө, өзгөндүк жигиттер өзгөндүк кыздарга кандай тийишет? Бойдун жылкы мыктымбы? Ушул эле көрүнүш Баткен шаарында кандай тийишет? Чап чушун жердин алдына коет кылбай чаап койчу. Чап дейм. Нахал. Ошол эле көрүнүш ушул өзүбүздүн Жалал-Абад жергесинде Жалал-Абаддын жигиттери Жалал-Абаддын айымдарына кандай тийишет?
Твои. А. Эми туугандар, жанагы бир адам көчөдө кетип атып, эс алып жыгылып калса, биринчи жардам искусственный дыхание кылабыз, туурабы? Элестетебиз, бир адам эс алып жыгылып калды, искусственный дыхание кылабыз. Эми эмне болду? Туй, баш биякта турбай. Туугандар, алыңыздардан 10 эм командасы кол чаппай турабыз, монда кылабыз. Жигиттер. Бул эки жигитти туурайбыз, туугандар. 1 2 3 жигиттер кол чабабыз. Патрон кол чабабыз. 10 эм командасы чоң рахмат. Демесе, кайрадан сахнада Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Алтынай Нарбаева жана ошондой эле анын окуучусу шагирди бүгүнкү күндүн күнөөкөрү Динара Тилекеева. Бул насыйкат, бул насыйкат маган калган, бул насыйкат саган калган. Алган керес бабалардан, өттү насыйкат болордон талалардан. Эй, о мезгилдин өктөмдүгү ылдамдыгы кандай кезде садыр калды бе. Аппак маралыры чаңырдың бе сен? Аппак марал кайра табылдың бе сен? Аппак марал туяк кагат, турт котыргон сыяктанат. Караң күнгө марал кабылдың бе сен? Караң күнгө кабылдың бе сен? Коношоңдан үркүп жаңылдың бе сен? Мөлтүлдөп аккан булак кайда? Боюндаш өскөн улак кайда? Кадырлуу журтту сагындың бе сен? Эй, аппак марал, эй, аппак марал артыңда жебегенер, көзүңдү жер айланат тегеренер. Жебегенер жөнөмек турбачы ак марал, жебе жетпей турба күлүпсен. Аппак ак марал, аппак марал жеңилбечи батат бата барат өргечи. Жебе келеп жөнө демек чуркачы ак марал, жетти жебе чурка күлүпсен. Аппак ак марал, аппак марал жеңилбечи батат батабы батып барат өргечи. Жебе келеп жөнө демек чуркачы ак марал, жетти жебе чурка күлүпсен. Жаным өтөбү жебе жетеби тагыр чыркырайт, тамыр зыркырайт. Жебе жетпей жебе сыяктанат, үмүтө чөтүп
Байлап өмірге қашы тұрған өлімді қарылардан санжыра апақ марал жөнді қалып айт елді күміт қарып айт елді қырлар апақ марал неге күліңдірдім жақшылықтан асты түңіл бүгіне Бабам қырғыз тұтман ел, ата салтын бейік тұтқан ел. Ат жалында өмір кечіріп, арнамыстан мөрі ұтқан ел. Ат жалында өмір кечіріп, арнамыстан мөрі ұтқан ел. Ат жалында қылыч ойнатқан, бабам Манас жерін қорғоғон. Тарых бетін ақтай қалдырбай, Құрманбекта елін қорғоғон. Тарых бетін ақтай қалдырбай, Құрманбекта елін қорғоғон. Жокер Элбис, Жокер Элбис, Әзелден тарықта. Намыс сақта, елің барда, Қырғыз ел жұртың сақта. Жокер Элбис, Жокер Элбис, Әзелден тарықта. Намыс сақта, елің барда, Қырғыз ел жұртың сақта. Қырғыз ел жұртың сақта. Батыр Элбис қырғыз байырдан, бабаларым өткен тарықтан. Басып келген жоға тек қарап, башын көтір елім намыстан. Басып келген жоға тек қарап, башын көтір елім намыстан. Ертеңіңді елім ойлағын, ел жұртың жодон қорғоғын. Жалтанбаған қайрат күч менен, аталардың жолын жолдоғын. Жалтанбаған қайрат күч менен, бабалардың жолын жолдоғын. Жокер ел
Кошидовая Динара Тілекеева. Ардактуу коноктор, сиздерге чоң рахмат. Дал ушундай 3 саат аралыгында орнуңуздардан козголбой, дал ушул Динара Тілекееванын чыгармачылык жанына баа бергениңиздер үчүн. Сиздер менен биз жолугушуу максатында коштошобуз. Түнүңүздөр бейкүл болсун, кайрадан жолугушканча.